Гүнмурун партиясынан кол жууган Кожобек Рыспаев, чолгонду чырга чырмалган Нурлан Өмүркул уулун убагында жепке жетекчи болууга жардам бергени мурдатан эле айтылып келет. Бирок депутат калкалаган кадр жептеги авариядан кийин креслосун кармап кала алган жок. Ошентсе дагы ири кыйроого жооп бергенден ордуна Нурлан Өмүркул уулу негизги күнөө көрдүн, башкы күбөгө айланган. Жада калса ЖМКлардагы мурунку директор жазадан жогорку кеңештеги досунун жардамы менен качып кутулду деп жапырт жазып чыгышкан. Ушул авариядан кийин дагы ушул Нурлан Өмүркул уулу ар дайым ушул жогорку кеңештин пленардык жыйындарына чакырылып жатат. Ошондой эле ушул Кожобек Рыспаев жетектеген профилдик комитеттин дагы жыйындарын калтырбай келип турду. Кызыгы Рыспаев жептеги авариядан соң аркасын качырганыбы айтор ага депутаттар жоопту эмес деп актанып чыккан. Ошол эле маалда өкмөттөгү айрым атка минерлер кытайлык TBA компаниясынын кызыкчылыгын көздөгөн деп какшанып туруп алган. Вообще-то ответственность мы не несем, мы законодательный орган, мы всегда спрашиваем у них. Ал эми бул документ болсо эл өкүлүнүн айткандарын четке кагат, анткени дал ошол Кожобек Рыспаев жетектеген жогорку кеңештин отун энергетикалык комплекс боюнча комитетинин чечими бардыгын төгүндөп турат. Документте эмне деп жазылган? Бишкек жебин жаңылоо долбоорун ишке ашыруу үчүн кыргыз өкмөтү менен Кытайдын экспорттук-импорттук банкынын ортосундагы жеңилдетилген сатып алуу кредитин алуу үчүн карыз алуу келишиминин долбооруна макулдук берүү. Комитеттин төрагасы Кожобек Рыспаевдин колу. Чоң саясатка аралашардан мурда Рыспаев сатуучу болгон, парламентке Арнамыз партиясы аркылуу илинген. Бирок аталган фракцияда көп кармалган эмес. Жогорку кеңештин азыркы 6-чы чакырылышында КСДП-нын катарында болгон. Мыйзам чыгарам деген киши өзү дагы мыйзамды анда-санда бузуп койгон жайы бар. Мисалга жол кыймылынын эрежесин эске албай айып пулга жыгылган. Ал эми Назар Ньюс сайтынын маалыматы боюнча депутат Японияга болгон иш сапарында дагы жөн жүрбөй тентек кылганга үлгүргөн. Тагырагы парламенттик делегация менен барган командировкада жаткан мейманканасында коюлган тыюуларга карабастан бөлмөсүндө тамеки чегип, калдыктарын төшөктүн астына ката берген. Кесепетинде $700 айып төлөөгө аргасыз болгон. Дагы бир кызык, мыйзам чыгаруучу негизги органдын өкүлү Рыспаев Кыргызстандын алгачкы баш мыйзамы качан кабыл алынганын айта албай кыйналган. Анысын кой улуттук гимнди дагы эстен чыгарып коюптур. Кандай эле биринчи припевтен кийинкиси экинчи куплет гимдики. Я знал, внезапно задает. Кесиптештеринин катарына кошулбай калган Рыспаев аны партиядан Жанар Акаевтай эле чыгарып коюшканын айтып чыкты. Эми болсо ал жетектеген комитеттин башчылыгынан 120 депутаттан 80 макул болгондо кызматынан кетерин билдирет. Ошол эле маалда КСДП-нин башка депутаттары конституцияга ылайык партиядан жана фракциядан чыгып калган Рыспаев тармактуу комитеттин башчылыгынан автоматтык түрдө айдаларын жашырышпайт. Наргиз Асекова, Хусан Гаферов, Апрель телеканалы.